Саламатсыздарбы! Японча онлайн курсуна кош келипсиздер. Бүгүн на, ни, нү, не, но тамгалары. На тамгасы. Жазылышы: сызыкча, көк сызык, фиолетовый сызык, жашыл тегерекче кетет. Жазылышын тереңирээк карай турган болсок: бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт, ушундай түрдө жазылат. На тамгасы колдонулган сөздөргө: 梨, алмурут деген түшүндүрөт, 女, аял деген түшүндүрөт. Бирок сылык мамиледе айтыш үчүн 女の人 деп айтышат көбүнчөсү. 七, бул жети деген санды түшүндүрөт. あなた, бул сен дегенди түшүндүрөт. Андан кийинки тамгабыз ни тамгасы. Ни тамгасы үч баскычтан турат: көк түс менен берилген сызыкча, розовый түс менен берилген сызыкча жана жашыл түс менен берилген сызыкча жазылат. Ни тамгасы колдонулган сөздөр: 肉, эт дегенди түшүндүрөт, 二, бул эки деген санды түшүндүрөт, 兄, бул байке, にんにく, бул сарымсак же чеснок. Жазылышы: бир, эки, үч, бир, эки, үч. Бул жакта кандай кылып, бунусун дагы ошондой кылабыз, кичине моундай секирип туруш керек. Ни тамгасынан кийинки нү тамгасы. Нү тамгасы эки баскычтан турат, кичине кыйыныраак болушу мүмкүн. Көк түс менен берилген сызыкча жана фиолетовый түс менен берилген сызык, бул кичине оорураак. Жазылышы: бир, эки, бир, эки. Ушуга окшош дагы бир тамга дагы бар, ошо менен аралаштырып албаш керек. Жана бул нү тамгасы колдонулган сөздөр: 犬, ит дегенди түшүндүрөт, ぬいぐるみ, оюнчук дегенди түшүндүрөт, 布, бул кездеме дегенди түшүндүрөт, 縫い目, бул тигиш дегенди түшүндүрөт. Не тамгасы. Не тамгасы эки баскычтан турат, бул дагы ну тамгасына кичине окшошуп кетет. Жазылышы эки баскычтан турат: бир, эки, бир, эки, бир, эки. Бул дагы кичине кыйыныраак, ушундай түрдө кеткен сызык болот экинчи баскычтагысы. Не тамгасы колдонулган сөздөр: 猫, бул мышык, 姉, бул эже, 熱, бул температура. Акыркысы но тамгасы. Но тамгасы бир гана баскычтан турганы менен кичине башкачараак формада. Ол тегерек сымал, бул жагынан башталат дагы бир менен бүтөт: бир, бир. Сөзсүз түрдө ич жагынан башташ керек, бир. Но тамгасы колдонулган сөздөр: 脳, бул адамдын мээси, きのこ, бул козу карын дегенди түшүндүрөт, のど, бул кекиртек же тамак, тамак деген кекиртек, ооба. Анан もの, бул буюм же нерсе дегенди түшүндүрөт. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Эгер видео жакса, лайк баскычын басып, подписка баскычын басып, колдоп койсоңуздар болот.